Саламатсыздарбы, менин атым Айганыш, мен Нарын шаарынан келдим. Мен Нарын шаарында өзүм жеке ишкерлик кылам. Мен кезинде конок үйдү иштетем жана туризм тармагында мен быйыл жатканыма. Мен Нарын шаарында жашап жана тажрыйба топтой алдым деп айтсам болот. Жана мен бул тренингке келген бирден бир себебим бул мен тренерликке аттанып жатам. Эмне үчүн мен бул багыт? Биринчиден, биздин деги эле алыс жерде жайгашкан шаарларда, айылдарда, региондордо көп ишкер айымдар бар жана ишкерликти баштайм деген айымдар бар. Мен ошолорго жардам бергим келет. Мен алган тажрыйбамды бөлүшүп жана бул жактан, бул тренингден үйрөнүп жаткан жаңы көнүмдөрдү аларга дагы дагы үйрөткүм келет. Көп багытында конок үй ачып, боз үй лагерин ачып иштеп жаткандар кайсы платформаларга катталышым керек, эмнеден башташым керек деп мага көп кайрылат. Эми бул тренингден кийин абдан көп маалыматтарды бере алам деген ишеничтемин. Ошон үчүн мен бул тренингке катышып жатам. Бул тренингден биз мен билбеген дагы көп платформаларды үйрөнүп жатабыз. Ошолордун баардыгы менен мен барып жана ишкерлер менен бөлүшөм.